Кыргызстандын билим берүүсүнө эмгек сиңирген ишмер, көрүнүктүү тарыхчы, окумуштуу илимпоз жана педагог Жумадил Бактыгулов 700'гө жакын илимий эмгектин автору. Анын илимий эмгектеринин көбү көчмөн кыргыздарды отурукташтыруу көйгөйлөрүн, кыргыз элинин калыптанышын изилдөөгө багытталган. Эң алгачкы окуу китептерин жазгандардын бири ошо Жумадил Сапалович. Ошону баса белгилеш керек. Бүгүнкү күндө ошол окуу китептерин жазган агайлардын эмгектерин плагиат системасына салса, ошонун бир 30-40%, 50%ге чейин Жумадил Сапаловичтин эмгектери чыгышы мүмкүн. Ошон үчүн Жумадил Сапаловичтин ушул бизди окутуп калган, өтө жаштарга шык берчү, илим изилдөөгө жакшынакай багыттарын берчү, анын ушул эмгекчилдигин биз дайыма көрүп, анын ошого таалим алчубуз. Жумадил Бактыгулов 1936 жылы Тажикстандын Жергетал районуна караштуу Карши айылында туулган. Мектепти ийгиликтүү аяктап, Москвадагы геологиялык чалгындоо институтунда өтөт. Бирок ден соолугуна байланыштуу окуусун Фрунзе шаарында улантып, аны артыкчылык диплому менен бүтүргөн. Алгачкы жолу Кыргызстандын көчмөн жана жарым көчмөн чарбаларын отурукташтыруу деген темада кандидаттык диссертацияны мөөнөтүнө мурда ийгиликтүү жактап, тарых кафедрасына ассистенттикке кабыл алынган. Эмгек жолун ага окутуучудан баштап, жогорку кызматтарды аркалаган. Кийин Кыргыз мамлекеттик университетинин тарых кафедрасын жетектеп, үзүрлүү эмгектенип, жаш тарыхчы адистерди даярдоодо чоң эмгек сиңирген. Кандай деңгээлде Кыргыз Республикасында коллективдештирүү жүргөнүн кандидатский, докторский диссертациясында дагы жазып калтырып кетти. Агайдын ошол эмгектеринин ичине мага жакканы ошол учурда эле коркпой коммунисттик партиянын кээ бир кетирген кемчиликтерин докторский диссертациясында жазып, анан сындаганга эрки жеткен. Өмүрү жана ишмердиги өрнөк инсандын 85 жылдыгына байланыштуу Борбордо республикалык илимий практикалык конференция өттү. Замандаштары Жумадил Бактыгулов сүрдү. Бирок ак көңүл, ачык адам эле деп эскерет. Анын көзү тирүү болгондо мындан дагы көп эмгектерди жаратып, кыргыз билим берүүсүнө салымын кошо бермектешет. Ал эми жубайынын айтымында Бактыгулов өз ишин мыкты билген тарыхчы гана эмес, мыкты жолдош, мыкты ата болчу. Интеллектуалдуу кишилер үй бүлөдө деле өтө жөнөккөй, өтө камкор ата. Ал жубайды жубай катарында көрбөстөн бир эң бир жакын киши катары, ыйык киши катарында көрүп, эми балдар бала үчүн кылган камкордугу бул өзүнчө сөз. Ушунчалык балага жакын, мээримдүү ата болгон Жумадил Сапалович менен жашоо бул мындай караганда кичинекей мамлекеттеги толук түрдөгү демократия деп айтсак болот. Тарыхчынын талыкпаган эмгеги бааланып, Кыргыз Республикасынын илимине эмгек сиңирген ишмер, эл агартуунун отличниги наамдары ыйгарылып, медалдар менен сыйланган. Ошондой эле бүгүнкү эскерүү кечеде профессор Бактыгуловдун илимий эмгектерин кайра чыгаруу жана Борбор калаадагы көчөгө ысымын ыйгаруу боюнча сунуштар айтылды. Перизат Куттубекова, Алмаз Нурманбетов, Алатоо 24.